Урматтуу Өткүрбек Асылбекович, былтыркы жылы сиз баяндама жасаганда мен айттым эле да, бул башкы прокурордун эмес, бул башка прокурордун отчету деп. Анткени сиз жебеген самсага акча төлөгөнсүз. Эми башка прокурордун эмес, башкы прокурордун деп бир ыңгай суроолорду берип берейин. 2 күн мурун ГРСтин, мамлекеттик каттоо кызматынын эки жетекчиси, орун басар, анан ГП Инфокомдун жетекчиси камакка алынды. Канчалык деңгээлде ушуну мыйзамдуу деп эсептейсиз? Эми, Рыскелди Чыныбекович, тергөөчү — самостоятельный лицо. Эгерде адамды 2 суткага кармайм десе, анын укугу. Жок, сиздер иш козгодуңуздар да, мыйзамдуулугун айтып атам. Ооба, иш козгогон башка, тергөгөн башка. Жазык процессуалдык кодекс боюнча тергөөчү — самостоятельный лицо, ал өзүнүн чечимдерин өзүнүн атынан кабыл алат. Бүгүнкү күндө 48 саатка ал шектүүнү кармаган. Эгерде эртең бөгөт коюу чарасын, айыбын угуза турган болсо, эскиче айтканда, азыр кабарлоо прокурор бериш керек. Эгерде биз далилдердин баардыгы жетиштүү болгон болсо, тийиштүү башкармалык окуп чыгып, анда биз кылмышка шектүү катары үч адамга тең кабарлоо беребиз. Эгерде биз кошулбай турган болсок, анда кабарлоо бербейбиз дагы, анда камактан чыгарылуу боюнча мыйзам талабына ылайык өзүбүздүн укугубузду колдонобуз. Бирок УКМК урдуруп атпайбы, 253 миллион сом мамлекетке зыян келди деп. Зыян келгени аныкталганбы? Эми ал иштин козголгон фабуласы боюнча, кылмыштын боюнча, ал жерде жеңилди, арзанды көрсөтпөй, көбүн көрсөткөн. 253 миллион зыян келип атат, ошол паспорттардын бланктарын 150 сомдон кымбат көрсөтүп калды деп, ошондой факты менен козголуп атат. В отношении конкретно бир лицонун үстүнө эмес, по факту түшүп атат, РППга катталып, кызматтык кылмыш катары. Факты жок, бюджеттен бир да сом кеткен жок. Бул аракет болуп атат ошого. Эгерде булар берген маалымат, биз козгогон материал боюнча, бул убагында бөгөт коюлбаса, бул мүмкүн келишим түзүлөттүр эле, аракеттер жүргүзүлөттүр эле. Тергөөнүн жыйынтыгы менен эми тергөө бир чечимге келет. Азыр тергөөгө, өзүңүз билесиз, мен азыр башкы прокурор катары туура же туура эмес деп айтсам, тергөөчү менин айткан сөзүмү байрак катары көтөрүп алып, мындай чечим кабыл алышым керек экен деп, мен багат көрсөтүп коюшум мүмкүн. Ошон үчүн тергөөнүн жыйынтыгы менен карап чыгабыз. Кылмыш жаза кодексинде мындай бар: адам анын күнөөсү аныкталган аракеттер жасагандыгынын натыйжасында келип чыккан кесепеттер үчүн гана жаза жоопкерчилигине тартылууга жатат дейт. Бул жерде зыян дагы аныкталган жок, кесепет да аныкталган жок. Бул жерде мыйзамдын талабы бузулуп атат, мамлекеттин, коомчулуктун койгон талабы бузулуп атат, мыйзамдын бирден бир талабы бузулуп атат. Мындай да, мүмкүн ошолордун оюнда бардыр батыраак байып кетем дегенчи, бирок көз салган менен кол салгандын айырмасы бар да. Алар кол салган жок да, көз салды. Эми, Рыскелди Чыныбекович, тергөө жолу менен такталсын, тергөөгө. Өткүрбек Асылбекович, алар күнөөсү үчүн эмес, мүдөөсү үчүн камакта отурбайбы, ошол үчүн айыпталып атпайбы. Мүдөөсү болду, мындай алсамбы деген ою болду. Анан эми силер азыр көчөдөгү сулууларга суктанууга акым бар дегендер, эркектер кыздарга көз кысып койсолор, баардыгын оюң жаман экен деп камай берсеңер, эркек калбай калат го анда. Бул ой үчүн камалып атпайбы, мен муну тамаша эле. Мен сизди түшүнгөн жокмун, көзүн кыскан деп. Тергөөчүнү айтып атам, эске шектүү катары кармаган укугу бар тергөөчү. Экинчи суроо: Шадиевдин мүлкүн конфискацияга алыш боюнча мыйзамдуу болдубу? Ооба, мыйзамдуу, соттун бүгүнкү күчүнө кирген өкүмү бар. Туура, мен дагы муну мыйзамдуу деп эсептейм, анткени соттун өкүмүндө конфискация алынсын, эркинен ажыратылсын деп турат. А бирок андан мурун Нариман Тулеевдин камакка алынсын деген мурунку бийлик чечими, соттун өкүмүн карап чыктым, үч өкүмүндө тең бар, камакка алынсын дейт. А булар конфискага салды. Ал жаза мөөнөтүн өтөп чыкты, 61 миллион сом айыбын төлөп чыкты. А бирок силер мамлекет рейдерлик кылып, мурунку прокурор, мурунку жогорку соттор мүлкүн алып койбодуңарбы? Бул адамдын конституциялык укугу бузулду, УПК бузулду, экспертиза далилдеди. Соттун өкүмүндө жок, бир дагы жеринде конфискация деген сөз жок, а бирок алып койдуңар. Жогорку соттун чечимдери менен баардыгы күчүндө, мен билгенден, ал кылмыш иштер боюнча ал аткарылган сот аткаруучулар тарабынан. 10 секунд, 10 секунд кошуп койсоңуз. Өткүрбек Асылбекович, конфискация деген сөз жок болуп атпайбы. Камакка алынсын дейт. Бул жаза мөөнөтүн өтөп чыкты, айыбын төлөп чыкты, мүлк камактан чыгарылат да. Анан УПК боюнча ошол жасаган кылмыш иш негизинде эле гана мүлк камакка алынат да. 10 секунд. Автобустардан эгер пайда көргөн болсо, ошону төлөп чыкты. Анан эмнеге атасынын, бажасынын мүлкүн камакка алып койдуңар, тартып алдыңар? Мурунку бийликтин иши. Буну жаңыдан ачылган жагдайларда карап чыксаңыз, заключениелер бар. Ушуну сурайын, рахмат. Түшүнүктүү.